Россия жергесинин кредити бар мекендештер, кредитке телефон алган мекендештер, андан тышкары штрафы бар мекендештер тазаланып туруп, анан Россия жергесинен чыгыңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, мен Кубанычбек Осмонбеков. Анча мынча учур болуп атат, биздин мекендештерди аэропорттон учурбай коюп аткан учур кездешип атат. Себеп деген, ал мекендештердин сот аркылуу өтүп кеткен штрафтары бар экен, же кредиттери бар экен, же болбосо телефон же компьютер кредитке алып, ошону төкпөй койгондор бар экен. Ошондойлоруңар болсо, бир сыйра төлөп коюңуздар, мекендештер. Себеп деген, азыр закон боюнча силерди чыгарбай коюшат. Чыгарса дагы, кара тизмеге киргизип туруп, силерди киргизбей коюшат. Ошон үчүн учардын астында бир сыйра өзүңөрдүн сайттан кирип туруп, fssp.gov.ru деген бар, же болбосо мобильный приложенияда приложение бар, «Судебные приставы» деген, ошону өзүңөргө көчүрүп туруп, фамилия атыңарды текшерип койгула. Балким, штрафыңар, силер билбеген штрафтар бар. Ошон үчүн штрафыңар эч жака жоголуп кетпейт, жок болуп кетпейт. Ошон үчүн текшерип, тазаланып туруңуздар. Ал сайт 3 ай сайын, 3 ай эмес, 60 күн сайын жаңыланып турат экен. Ошон үчүн 60 күн сайын бир сыйра өзүңүздү карап туруңуздар. Сак саламатта болуңуздар, законду бузбаңыздар. Маалыматтар менен бөлүшүп турабыз. Ден соолукта болуңуз.